Саламатсыздарбы, урматтуу Супер Кежи порталынын көрүүчүлөрү, сиздер менен мен Калышым Аделов. Жана бүгүн кыргыз киносуна дагы бир тасма толукталды. Айтайын дегеним, Нурсултан Зарыловдун жетекчилиги алдында Палчан кино тасмасы тартылды. Деги эле комедия жана аскер темасын кантип бириктиришти? Бул тасмага болжолдуу канча чыгаша кетти жана көрүүчүлөр эмнени күтөт? Анда эмесе чогуу көрөбүз. Реальная истина нашу страну. Давайте громче, громче, громче. Отлично. Ага. Теперь, друзья, задача такая. Мы сейчас будем признаваться нашей стране на разных языках мира. Английский, французский, немецкий, китайский. Без разницы. Просто поднимайте руку, признаюсь в любви. Сначала говорите «Кыргызстан», потом фразу. Внимание, эта фраза звучит на китайском очень просто. Кыргызстан, во айне. Кыргызстан, ты аму. Отлично, это итальянский. Жемле Кыргызстан. Жемле Кыргызстан? Жемле ми говорит? Нормально, нормально. А может быть, как рейс попробовал такой? Тарахио, так попробовал. Давайте, да, пианист, три. Тарахио. А вот и света, друзья, есть, есть, неплохо. Тасмага күтүү үмүтүңүз кандай болуп атат? Менин үмүтүм мындай жакшы эле болчу, бирок элдик аябай чоң болуп кетти. Эмнегедир биз трейлерди кетирдик дегенден баштап эле аябай эле сурап, чалып, өзүңөр көргөндөй бүгүн жабык көрсөтүүдө мен да азыр бир аз бетим кызарып турат, себеп дегенде чакырган элдерибиз ар дайым мындай болчу, бир 500 адам чакырсаң 450 же 400 келип калгандар эми келбей калышчы. А бул жолкусунда ашыгы менен келишти, ажиотаж аябай катуу болуп атат. Билбейм, эң башкысы ошо элдин үмүтүн актасак эле экен деп атам. Анан Элдос мырза, деги эле комедия, анан бул аскер темасы. Аскер темасы кыйлап олуп туурак эмеспи? Анан экөөнү бириктирип жатканда кандайдыр бир критикаларга туш болобуз, аскерлердин намысына тийип алабыз деген коркунучтар болуп аттыбы? Жок, себеп дегенде эң эле тамаша көй адамдар бул военныйлар. Мен армияда жүрүп өз көзүм менен көрдүм, ынандым. Офицерлерден, анан солдаттардан өтөр позитивдүү адамдар жок экен, себеп дегенде ар бир сөзү жөн кетпей тамаша менен кетет экен. Анан бири бирине болгон жанагы орусча айтып коет го подкол деп, мындай чымчып тийишкендери бир башкача деңгээлде экен деп койсоң болот. Ошон үчүн мен дарындуу алам деген ой болгон жок. Мен башкысы Коргоо министрлиги менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатканда башында эле айтылган, биз армиянын кээрки жерлеринен чектейбиз, кээрки уставтардан чектеп кетебиз, атайын чектейбиз, себеп дегенде армияны көбү билбейт, көбү түшүнбөйт, а биз элге түшүнүктүү кылышыбыз керек депчи. Анан ал жерден макулдугун беришкенден кийин анан уже сценарий жазган жеңил желпи кетти. Деги эле идея, тасманын мазмуну кандай келип чыкты, себеби эмне болду? Себеби мазмуну эми өтө оңой чыгып кетти. Мисалы бизде ар дайым бир ой бар болчу, ушул ой жүргөн да мээмде, эгерде чоң эле киши служба болуп калса жаш балдар менен балдар менен тең ага кандай мамиле болмок деген бир тамашадан эле жаралып кеткен. Типа аны деле ошо жаш балдардай кылып эле ары бери чуркатып иштечмекпи, сабашмакпы, дедовщинага келгенде кандай болуп калмакты. Анан бейстандарттуу суроо болсун, Элдос мырза, болжолдуу чыгаша? Болжолдуу чыгаша жаңы курс менен эски курс менен дейби?
Айырмасы жок. Айырмасы жок болсо, кыскасы, бул 100% чөнтөктөн каржыланган тасма. Бир дагы өнөктөшү жок, коргоо министринен башка. Бирок коргоо министрине дагы айтканбыз, биз коргоо акча сурабайбыз, биз болгону силерден жардам сурайбыз. Жардамыңыздар ушундай болсун деп. Бул жол менен азыр реклама менен кошуп алып келе турганбыз, где-то бир 40 000 доллардан чуть-чуть ташып калды. Жакшы, жакшы. Канча чуть-чуть ташкан айтып беремби? 40 дегенден уже кеткенбиз. Болжолдук түрдө. Чоң рахмат, ийгилик элдес мырза. Кайсы сыйсына 1000 метр. А темптер мы 680 метр. Молодец. Рядовой Ильмов. Ну как там ясно? Тош капитан, уагында памжын айрабыз да. Памжын да? Точно. А Волж? Ручная осколочная граната предназначена для уничтожения осколковой живой силы противника. Граната делится на два типа. Наступательный и оборонительный. РГТ-5 и Ф-1. Чинник-то? Тасмадагы эң эле сиз үчүн оор кырдаал, кайсыл учурлар да болду. Эң татаал нерсе сиз үчүн эмне болду? Эң татаал нерсе тасма учуру, тартылуу учурунда болгон жок, тартылып бүткөндөн кийин болду. Анткени чачыбызды полный кыска кылып кыскартканбыз. Андан кийин өспөй көпкө чейин жүрдүк, кепка кийип, шапка кийип жүрдүк. А так съёмочный процессте андай кыйын деле эч нерсе болгон жок. Баардыгы команда профессионал болду, ошондуктан баарыбызга жеңил эле болду окшойт. Буюрса, тасма коомчулукка чыккандан кийин ачуусундарга, критикаларга даярмын деп ойлоп атасызбы? Сөзсүз даярбыз. Андай эгер мындай туура айтылган сын болсо, сөзсүз кабыл алабыз, туура өскөнгө да аракет кылабыз. Деги эле аскер темасы жана комедия бул эки башка нерседей сезилет да. Мисалы, комедияга басым жасап атып, аскерлердин кандайдыр бир намысына тийип алышы мүмкүн. Ушул коркунуч жаралып атты. Ошондой суроолор да афишалар чыкканда эле ошондой суроолор келип атты, шылдыңдаган жоксуң деген сыяктуу. Жок, бул фильм комедия жанрында болгону менен эч кандай андай именно армия аскерлерге шылдыңдоо деген сыяктуу эч кандай намысына тийген эч нерсе болгон жок. Юмор аркылуу жакшы патриоттук нерсени бергенге аракет кылышты режиссер, продюсерлер. Тартуу убактысы канча убакытка созулду? Так, жалпы съемочный күндө съемка болуп атты, 11-13 күндөй болду окшойт. А бирок ага чейинки даярдык Фрунзе ТВ, Фрунзе Продакшн көп эле даярданышты ага чейин. Катардагы Джокер Сапаров өз кызматын өтөөгө келди. Сен бир айлык мөөнөтүңдү өтөп, военный билетин алып алып кетпедиңби? Бир ай деп силерге ким айтты? Мен бир жыл толук кызмат кылууга даярмын. Өзүң айткандыңбы? Мен айткандай боло берсе, мен эч жагында депутат болмокмун, жолдош болкон. Мен менде Джокердин формасы жок. Бүгүн бүгүн жолдош болкон. Катардагы Джокер Сапаров. Мен Сапаров. Жарайт, ой, кечиресиң. Балада. Аскерден мыйзамдар билесиңер, э? Акыркы убакта өлкөбүздө кинонун саны аябай өсүп атканын жакшы эле билебиз. Анан сапаты жагынан сиздин баңыңыз кандай? Кинолордун сапаты кандай болду? Мен чын жүрөгүмөн ишенем, аябай миллиметровый кичинекей кадамдар болсо дагы, бирок алдыга жылып баратат. Аябай деле мындай километрлеп кадамдар таштаган жокпуз, бирок кандай гана болсун техника да өсүп атат, техника да кичине мындай доступный болуп баратат. 21-чи кылым ушул медиа тармакта, соц тармактарда көп-көп мындай жаштар, сонун-сонун жаштар өсүп келатат. Жакшы идеялар менен, жаңы идеялар менен менин оюмча Кудай жалгаса кино тармагы өнүгөт. Конкуренция бар жерде өнүгүү бар деп коюшат эмеспи Бакыт мырза? Анан деги эле сиз бул өзүңүздүн окуучуңуздун палчанын тасмасын, өзүңүздүн тасмаларыңыздын конкуренти деп эсептейсизби? Эми биз билбейм, башка чөйрөдө кандай, бирок биздин ошо КВН чөйрөдө, там ошо чөйрөдө биз бири бирибизди конкурент катары эч качан ойлобойбуз. Бир гана жардам, бир гана поддержка. Албетте премьералар арасында сүйлөшүп турабыз. Биз бул ай чыгалы, сиз тиги ай чыккыла деп ушундай бири бирибизге ынтымактуу болуп дайыма сүйлөшүп турабыз да. We'll be right back.
Өзүңүз айтып калдыңыз, аскерге барган эмесмин деп. Анан деги эле Сёмка жүрүп аткан учурда бир топ убакыт болдуңуздар, анан чочуларда көп эмес па аскер? Азыр агрессия бар, башкасы бар. Деги эле эми аскерге барган негизинен жактыбы? Мен мен ушуну точно айтып бере алам, прям мурдумду туура кесип берейин даже. Эч кандай дедовщина жок экен азыр. Анткени бир эле жылдык бир призыв келет экен. Өзүң менен кошо келет, болду, кетесиң, анан башкалар келет. Мурункудай дед, дембил, чырпак, молодой дух деген жок. Мен служба кылбасам дагы билем да. Мен службада көп кинолордо тартылдым, көп часта жүрдүм, съёмкаларда. Сыртынан жакшы билем. Анан биз эми ошо биз окуунун айынан служба кылбай калганбыз. Деги эле сиздин деңгээлиңиздеги бияктагы актёр актрисаларды байкадык. Анан бул жаш актёрлор менен актрисалар менен иштеш канча кыйынчылыктар туудурдубу же кандай болду? Жок, кыйынчылык ал жагынан болгон жок. Кыйынчылык аябай чарчаганыбыз. Биз тезирээк бүтүрүш керек болуп, эртең менен 5:00 түнкү 3-4 чейин бир сутка тартып аткан күндөр болду. Анткени ал баягы объект эме да, койташ, часть военный охраняемый объект көпкө жүргөнгө болбойт. Момча күндө тартып бүтөсүңөр, кетесиңер деген кагаз алганбыз, ошого жетишип калалы деп күнү түн иштедик, даже ошол жерге жатып да калып аттык. Малик, сезимдери кандай? Жактыбы? Элге, элдин сезими кандай болду деп ойлойсуз? Наверное, им понравилось. Да. Мы старались, действительно. Профессионал актер, актрисалар менен, профессионал режиссерлор менен иштөө жактыбы? Конечно, да, потому что это же мечта же. Да, это была моя детская мечта, стать актером. И, если честно, за год все изменилось, и я сейчас стоял на сцене с такими профессионалами, как Асхат Сулайманов, допустим, да, и многие другие. Так что надеюсь, что всем понравится. Всех ждем. Палчан кино тасмасында дагы съемка учурунда жамгырдын алдында тартылуу керек болсо тартылат Возможно. Возможно. Чоң рахмат, ийгилик.